Достор, VML ге акча салгандар азыркы учурда мага арыз жазбай эле койбоймунбу, эгер акчамды ала албасам, анан арыз жазган менен эмне пайда деп жазып жатышат. Бирок менин кеңешим, достор, сиздер укук коргоо органдарына кайрылып, канча акча алдаттыңыз, арыз жазышыңыз керек. Себеби дегенде, милиция бул платформадан канча адам жабыркаганын, канча сумма салынганын, булар элден канча акча уурдап алганын такташы керек. Анан сиздердин арызыңыздардын негизинде иш тергелип, анан кийин сотко өтүп, ал жактан сот процесси бүткөндөн кийин анан сот чечим чыгарат. Достор, канчалык көп арыз жазылса, ошончолук иш масштабдуу каралышы керек. Анан сиз арыз жазбай, алдансам алдандым да, мейли эми деп үйүңүздө отура берсеңиз, анда мындай шылуунчулук токтобойт, достор, улана берет. Ушундай эле ыкма менен, башка ат менен шылуундар чыгып, өзүнүн ишин жасай берет. Азыр мага абдан көп адам жеке катка жазып жатышат. Мен ар бириңиздерди ачып окуп, жооп бергенге аракет кылып жатам, бирок мүмкүнчүлүк болбой жатат, достор. Андыктан мына ушул видеону тарттым. Башкаларга да маалымат болсун, бөлүшүңүз.